бул өкүнүчтүү мындай окуя болуп кетти. Бирок Жаныбек Абиров мырза жогорку кеңеште өзүнүн жакшы кылып жүргөн жигиттердин бири болчу деп мен так айта аламын. Анан бул кандай болуп кеткенин мен да өзүм түшүнбөй турам да. Бирок негизги болгон оюм биздин баш мыйзамыбыз бар. Мына Конституция, Кыргыз Республикасынын Конституциясында 24-беренеде так жазылып атат. Кыргыз Республикасында мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей. Мына мен ушуга гана баш ийемин. Ошол үчүн бардык нерсе мыйзамдуу жана адилеттүү сот алдында өтүш керек. Ошондо соттун мыйзамдын алдында өзү туура чечим чыгат деген ойдомун. Кечеги окуядан кийин баягы депутаттын өзүн алып жүрүүсү сындалып атпайбы? Депутат өзүнүн эл алдында кандай алып турушу керек? Эми ар бир адамдын өзүнүн эл алдында коомчулукта алып жүрүү тартиби бар. Ошого баш ийишибиз керек. Коомчулукта кандай жүрүшү керек? Бул этикада, мындай айтканда, адамдык моралдык этикада өзү көрсөтүлгөн. Негизги себеп бул Абиров Жаныбек мырза депутат. Мен буга чейин 2 жыл болуп калды, 2 жылга жакын болуп калды. Чогуу кесиптеш болдук. Болуп жүрөбүз бүгүнкү күндө. Бирок өзүнүн жогорку кеңеште алып жүргөн адамгерчилиги, мындай жүрүш турушу менен мындай жакшы жигиттердин бири болчу деп мен айта алам да.